Урматтуу туугандар, урматтуу жаңы туугандар, ак калпак кийген аталар, ак элечек кийген энелер, бүгүн майрам, бүгүн той дегендей, мен бүгүн кур кол менен келген жокмун. Атайын ыр саптарын арнап койгом сиздер үчүн. Уруксат этсеңиздер. Айта кой, айта. Айта койбойлу, бүгүн окубагандарды качан окуйт элең? Бактылуу болгула, ата эне, бакытты каалайм кыргыз жерине. Бактылуу болсун ушул күнүңүз, ат душу болсун нике түнүңүз. Азыркы жаштар ушундай современный болуп калган. Туура. Айтканың келсин, кел алы бери.